Кыргызстанда коронавирус жуктургандардын саны 42-ге жетти. Кыргызстанда коронавирус жуктуруп алгандагы 26 адам аныкталып, жалпы оорулардын саны 42-ге жетти. Бул туурасында республикалык штабтын жыйынында саламаттыкты сактоо министринин орун басары Төлө Исаков айтты. Мындан сырткары ооруканага жаткырылгандагы 4 адамдан алдын ала коронавирус бар деген жыйынтык чыккан. Ошондой эле 96 адамдын анализдери шектүү болуп, азырынча терс жыйынтыгын көрсөтүүдө. Бардыгы болуп 142 адам ооруканага жаткырылды. Алардын 68 эркек, 74 аял. Бейтаптары Бишкек шаарындагы республикалык инфекциялык клиникалык ооруканада, Ош областтык аралык клиникалык ооруканасында, Ноокат аймактык ооруканасында, Жалал-Абад областтык клиникалык ооруканасында жана Баткен облустук бириккен ооруканасында жатат. Өзгөчө абал киргизилген аймактардын коменданттары дайындалды. Бишкек, Ош жана Жалал-Абад шаарларынын, Ош областынын Ноокат, Кара-Суу райондорунун, ошондой эле Жалал-Абад областынын Сузак районунун аймактарына өзгөчө абал киргизүү жөнүндө чечим кабыл алынды. Тиешелүү жарлыкка президент Сооронбай Жээнбеков 24 мартта кол койду. Ага ылайык Ички иштер министринин орун басары Алмазбек Оразалиев Бишкек шаарынын коменданты болуп дайындалды. Ош областынын ички иштер башкармалыгынын жетекчиси Малик Нурдинов Ош областынын, Ош шаарынын, Ноокат жана Кара-Суу райондорунун коменданты болуп бекитилди. Ички иштер министринин экстремизмге жана мыйзамсыз миграцияга каршы аракеттенүү боюнча кызматынын башчысы Жеңишбек Жоробеков Жалал-Абад облусунун, Жалал-Абад шаарынын жана Сузак районунун коменданты болуп дайындалды. 24 мартка карата Кыргызстанда дагы 26 адамдан коронавирус табылды. Бул тууралуу коронавирус менен күрөш боюнча республикалык штаб кабарлады. Ушуну менен өлкөдө COVID-19 вирусу жуккандардын саны 42 адамга жетти. Буга чейин вирус 16 кишиден чыккан. Коронавирус жуктурган 26 адамдын арасында 3 бала бар. Кыргызстанда бүгүн 24 март күнү дагы 26 адамдан коронавирус аныкталды. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министринин орун басары Төлө Исаков билдирди. Анын айтымында вируска кабылгандардын арасында 1 жашка чейинки бир ымыркай, 6 жаштагы жеткинчек, 14 жаштагы өспүрүм дагы бар. Дагы бир наристеден вирус шектелип жатканы айтылды. Калгандары 16 жаштан 86 жашка чейинки тургундар. Бейтаптар Бишкек шаарындагы республикалык инфекциялык клиникалык ооруканада дарыланып, калгандары аймактарда. Коронавирус. Бириккен Улуттар уюму Кыргызстандык кургак учук менен ооругандарга өзгөчө көңүл бурууга чакырды. Кургак учук менен ооруган адамдар үчүн коронавирустун оор формаларына чалдыгуу коркунучу көп. Андыктан аларды коргоого колдон келген аракет жасалышы керек. Мындай чакырык Бириккен Улуттар уюмунун өнүктүрүү программасынын Кыргызстандагы туруктуу өкүлү Луиз Чемберленден 24 март кургак учукка каршы күрөшүүнүн дүйнөлүк күнүнө карата кайрылуусунда айтылды. Быйыл кургак учукка каршы күрөшүү күнү коронавирус пандемиясынын шартында белгиленип жатат. Ооруканаларга жана дарыгерлерге оор түйшүк жараткан мындай шартта каары картаңдардын жана кургак учук менен ооругандардын өмүрүнө коркунуч жаралууда, деди Чемберлен. 2011 жылдан бери Бириккен Улуттар уюмунун жардамы менен Кыргызстанга 1200 бейтап үчүн дары-дармек сатылып алынат. Кургак учук дүйнө жүзүндө өлүмдүн негизги 10 себептеринин бири болуп эсептелет. Кыргызстанда бул ооруга кабылгандардын 70% эмгекке жөндөмдүү курактагылар. Улуттук борбордун кургак учук боюнча маалыматына караганда 2016 жылы 100 000 калкка 144 учур болсо, 2017 жылы 127 учур катталды. 2001 жылы бул көрсөткүч 168 болгон. Кыргызстанда аскерге чакыруу токтотулду. Бул туурасында коргоо иштери боюнча мамлекеттик комитеттин маалымат кызматынын жетекчиси Римма Даниярова билдирди. Эске сала кетсек, мартта башталган чакыруу 31 майга чейин уланмак. Аскер кызматына 3000 кишини тартуу пландалган. Коронавирусту жайылтпоо эрежелерин сактоо үчүн жана өзгөчө кырдаал жарыялангандыгына байланыштуу аскерге чакыруу токтотулду. Абал турукташканга чейин куралдуу күчтөргө кабыл алуу болбойт, деди Даниярова. Ал аскер бөлүктөрдө дезинфекциялоо иштери жүргүзүлүп, баарына маскалар таратылып, жана бардык жерге дезинфекторлор коюлганын кошумчалады.
Вирус ар бирибиздин жаныбызда. Абылгазиевдин элге жасаган кайрылуусун сунуштайбыз. Кыргызстандын аймагында өзгөчө кырдаал режими киргизилгендигине байланыштуу билдирүү жасап, коронавирус кооптуулугу күч экендигин айтып элге кайрылды. Өкмөттүн канчалык көргөн аракеттерине карабастан бүгүн биздеги көрүнүш абдан өкүнүчтүү. Эпидемия ар бирибиздин аң сезимибизге толугу менен жетпей жатат. Кыймыл аракетибиз азайган жок. Коронавирус миңдеген адамдардын өмүрүн алды. Жоопкерчиликсиз жарандар аны көрүп турсаңар да, өзүңөрдүн кенебестигиңер менен башкаларга коркунуч алып келип жатасыңар. Муну түшүнгүлө. Өзүңүз дагы балким вируска чалдыккан адам болуп калышыңыз толук ыктымал, деди Абылгазиев. Премьер-министр тартипти сактабаган Италия эмне болду деген маанайда эскертүү берген. Бул вирус адамга жуккандан баштап 14 күндөн кийин гана билинет экен. Ага чейин вирусту сизге ким жуктурганын, сиз канча адамга жуктурганыңызды билбейсиз. Вирус алыс жакта эмес, вирус ар бирибиздин жаныбызда. Күн жылып тышка чыккыңыздар келип турат, бирок ушул өзгөчө кырдаалда үйдө болуу негизги шарт. Тартипти сактабаган Италия эмне болду? Бир күндө 700-800дөн адам өлөт деген эмне деген шумдук? Италия эли эми түшүнүп жатат, деди Абылгазиев. Ал өкмөт жалпы элди коргоо үчүн мыйзамдуу бардык кадамдарга барууга, аларды күчөтүүгө аргасыз болуп жаткандыгын айткан. Ички иштер органдарынын, анын ичинде кайгул милициясынын, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын тартипти орнотуу үчүн иш-чаралары күчөтүлөт. Кенебестер жазасын сөзсүз алат, деген ал. Ал каникул карантинде үйдө отуруу зарылдыгын айтты. Каникул карантин сейилдеп жүрүү эмес, жарандарыбыздын өмүрүн сактап калуунун чарасы катары кабыл алдык. Айрыкча медицина кызматкерлери өзүнүн өмүрүн тобокелге салып, ар бир өмүр үчүн күрөшүп жатышат. Биз ошону баалайлы, алардын мээнети кайтсын десек, эрежелерди тартипте сактайлык, өзүңүздөр да бири-бириңерди көзөмөлгө алыңыздар, деп суранган өкмөт башчы. Ал өзгөчө кырдаалды киргизүү чечими адамдардын укугу чектелгенине, экономикага абдан оор кыйынчылыктарды алып келерине карабастан кабыл алынган чечим экендигин кошумчалаган. Бюджеттик мекемедегилер аралыктан иштөөгө кое берилмей болду. Коронавирус коркунучуна байланыштуу Кыргызстанда бюджеттен каржылануучу мекемелерде эмгектенгендер аралыктан иштөөгө өтмөй болду. Бул тууралуу 24-мартта вице-премьер-министр Эркин Асырандиев билдирди. Бардык мамлекеттик органдардын, министрликтердин жана мекемелердин жетекчилери өлкө аймагында өзгөчө абал режимин киргизүү мезгилине коронавирус инфекциясынын андан ары жайылышына жол бербөө максатында кызматкерлерин санитардык чараларды так сактоо менен аралыктан иштөөгө кое берсин, деп айтты. Испанияда 4000ге чукул медицина кызматкерлери коронавирустан жабыр тартууда. Бул жөнүндө чет элдик маалымат булактары Испаниянын расмий маалыматтарына таянып жазып чыгышты. Жазылган маалыматка караганда, учурда Испанияда 4000ге чукул медицина кызматкерлери вирусту жуктуруп алышкан. Мындай маалыматты аталган өлкөнүн саламаттыкты сактоо министрлигинин өзгөчө кырдаалдарды координациялоо борборунун директору Фернандо Симон маалымдаган. Кырдаалды көзөмөлдөөгө аракет кылганыбызга карабай, өлкөдө 3910 медицина кызматкерлери жугуштуу вирусту жуктуруп алышкан, деген ал онлайн маалымат жыйынында. Өткөн аптада вирустун айынан 52 жаштагы медицина кызматкери каза болгон. Испания вирусту жуктуруп алгандардын саны боюнча Европа өлкөлөрүндө 2-орунда турат. Анда 35136 адам вирусту жуктуруп алса, каза болгондор 2311, сакайгандар 3355. Министрлик 4-чейректи аралыктан окутууга даярданууда. Билим берүү жана илим министрлиги каникул узара турган болсо, 8-апрелден тартып орто мектептен окуучуларын аралыктан окутууга даярданып жатат. Бул тууралуу мекеменин басма сөз кызматы маалымдады. Окуучулар видео сабактар аркылуу онлайн билим алышат. Сабактар атайын түзүлгөн жадыбалдын негизинде Баластан, Билим жана илим телеканалдары аркылуу берилет. Ушул эле видео сабактар YouTube каналына жүктөлөт. Учурда Бишкек жана Ош шаарларынан тандалып алынган мугалимдер видео сабактарды даярдоого катышууда. Билим берүү жана илим министрлиги кабарлагандай, ЛТРдин Билим жана илим каналы аркылуу видео сабактар окуучуларга 19-марттан тартып көрсөтүлө баштады. Жакынкы күндөрү 1-класстан 11-класска чейинкилер санариптик окутуу боюнча билим берүү порталы ишке кирет.
Бул порталга окуу материалдары, атайын тесттери жөнөтүлөт. Жыйынтыктоочу экзамендерди мектепке келбестен тапшыруу мүмкүнчүлүгү каралууда. Окуучулар билим алууда Google Classroom, Telegram, WhatsApp мессенджерлерин колдонушат. Ал эми жогорку окуу жайлары 16 марттан тартып онлайн технологиялардын жардамы менен аралыктан билим берүү режимине өтүштү. Кесиптик башталгыч, орто жана жогорку окуу жайларынын студенттери үчүн SOS сервис мамлекеттик ишканасынын жардамы менен электрондук окутуу системасы даярдалып ишке берилет. Билим берүү жана илим министри Кандыбек Исаков 15 мартта билим берүү уюмдарын мөөнөтүнөн мурда 3 апталык каникулга чыгаруу тууралуу буйрукка кол койгон. Ага ылайык менчигинин түрүнө карабастан орто жана жогорку окуу жайлары 16 марттан 8 апрелге чейин эс алууга тарашкан. Атка минерлерди обсервация жайына киргизбей койгон дарыгер иштен алындыбы? Саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлдөрүн обсервация жайына киргизбей койгон дарыгер иштен алынды деген маалымат чындыкка дал келбейт. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Буга чейин айрым ЖМКлар номер 1 мектеп интернатында жайгашкан обсервация жайында иштеген Бахтияр Абсаматов аттуу дарыгердин иштен алынгандыгын жазышкан. Буга дарыгердин атайын коргоочу формасы жок келген. Саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлдөрүн обсервация жайына киргизбей койгону себеп болгону айтылган. Министрликтин маалымат кызматы билдиргендей, Абсаматов кызматтан четтетилген эмес, учурда өз ордунда иштеп жатат. Бахтияр Абсаматов буга чейин номер 14 үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда эмгектенип келген. Азыркы тапта Бишкектеги обсервация жайында иштөөдө. Негизи дарыгер саламаттыкты сактоо министрлигинен барган өкүлдөргө атайын формасы жок киргизбейбиз деп айтканы чын. Ал жерден атка минерлердин арасынан айрымдар эмоция калтырып иштен алуу керек дептир. Бирок дарыгер жумуштан кеткен жок. Атка минерлерге обсервация жайларына атайын кийимсиз кирбөө тууралуу эскертүү берилди, деди мекеменин маалымат кызматы.